Алманын артындагы сыр. Биз күнүгө жеп жүргөн жөнөкөй эле жемиш. Бирок ушул жөнөкөй эле көрүнгөн жемиштин артында канчалаган сырлар жатканын билбей калып жатабыз. Биз бүгүн ушул алманын башка өңүттөн, сиздин оюңузга дагы келбеген тараптан карап көрөлү. Даяр болсоңуз, кеттик. Алманын 80% суудан, 5-6% шекерден, калганы белоктордон, бизге пайдалуу минералдардан турган, адам үчүн өтө пайдалуу болгон мөмө. Көзгө, тырмакка, чачка, териге пайдасы көп. Иммундук системаны жакшыртып, тамак сиңирүүнү жөнгө салат. Изилдөөлөрдүн натыйжасында алма ашказан жана өпкө рагынын алдын аларын белгилүү болгон. Алмада өзгөчө болгон минералдык зат — бул темир. Алмадагы темирге адам баласы өтө муктаж. Себеби темир адамдын денесине көбүнчө жүк ташуучу кызматты аткарат.